Ну, пожалуйста. Урматтуу туугандар, кайгылуу кушат эсиңиздер менен. Мына бүгүн биз кубанычыбыз койнубузга батпай, абдан сүйүнүп, кубанып отурабыз. Биздин элибизден, жерибизден, мекенибизден келген биздин эр азаматтарыбыз Сузактын намысын сактап, бүгүн Москва жергесинде, жалпы ушул жерде турган, Москва жергесинде жашап аткан сузактык туугандарыңардын намысын, аброюн көтөрүп, сиздер абдан жогорку даражадагы жеңишке жеттиңер. Сиздерге жалпы Москва жергесиндеги кыргыз жамаатынын атынан, аксакалдардын атынан, ушул жерде отурган туугандарыңардын атынан силерге терең алгыш айтабыз. Чоң рахмат силерге. Сиздер деле байкап аттыңар, биз деле көрүп аттык, ал жерде бүт командалар күчтүү командалар экен. Каган Жайын, Баткен, бири Кара-Суу, Ноокат бүгүн болбой калды. Алар деле таанысаңыздар керек, бирок алардын арасынан силер баарын жеңип, баарын утуп, жеңиштин чокусуна жеттиңер. Биз абдан кубанычтабыз, рахмат силерге. Мына сиздердин атыңыздардан, жалпы кыргыз жамаатынын атынан мына сиздерди Бишкектен, Кыргызстандан түптөп жолго салып, Нурлан жигитпи, э? Нурлан жигитке чоң рахмат. Ошондой эле бул жерде силерди кабыл алып, мына Талант мырзага чоң рахмат. Билал деп коет, Билал, Азиз, биздин Сузак коомунун спорт комитетинин төрагалары, жетекчилери, чоң рахмат. Ошондой эле мына бүгүн силер жакшы жыйынтыкка жетип, бизди көкөлөтүп, Москва жергесинде Сузак дегенде жүрөгүбүз иртелеп чоң болуп, Сузакты өзү, Москва жергесинде өзү «Сузак рулит» деген уран бар. Ошону силер дагы бир жолу далилдедиңиздер. Эртең эр азаматтар жолго чыгып атат. Аман эсен жетип алыңыздар, элибизге, жерибизге, туугандарга салам айтып алыңыздар. Байланышыбыз, кабарлашыбыз, бири бирибизди сурашыбыз үзүлбөсүн мындан ары дагы, ушундай бири бирибизди билип, таанып, туугандашып калдык. Ушул мамилебиз улана берсин. Эми көп сөзгө өтпөй эле, сөз кылбай эле, биз ыраазычылыктарыбыз бар, уруксат этсеңиздер, тапшырып алсак. Эмнеден баштайсыз, Канат мырза? Кыргыз Республикасы, Жалал Абад областы, Сузак району. Алкыш баракчасы. Москва жергесинде эмгектенүүдө, өз жеринин өнүгүүсүнө жана чет элдердеги жердештерге ар тараптан көмөктөшүүдө кошкон зор салым үчүн Камчыбеков Аркен Барысбекович сыйланат. Кыргызда эң баалуу. Ошондой эле алкыш баракчасы менен Эргешев Залкарбек Ынакбекович сыйланат. Ошондой эле алкыш баракчасы менен Кубатбеков Айболот сыйланат. Сатыев Кадырбек Таалайбекович сыйланат. Сатыев Кадырбек Таалайбекович. Бул шеригиникин алат эми, өзү дайындап кетсин. Менен кол чаап коштоп турабыз. Исманбеков Кайратбек Туратбекович. Абдуллаев Нурбек. Сүрөткө чыгып коюңуздар, ага. Эже. Ошондой эле алкыш баракчасы менен Жамшитбеков Азим. Акырында ачылып кетти, бирок жаман ачылды. Биздин жигит булар кичи заранее эле биздин уже эки эле биздин ошону сыйлыкка келип койсун. Шеригиң кандай эми, Баатыр? Ошондой эле биздин Москвадагы сборный команда Рыспаев Орозбек. Мухтаров Бектур. Өзүмдүн балам менинчи мындай платочка дагы өзүнчө берилет. Мухтаров Баян деген жигит барбы? Маластык жигит болдуң келе. Ошондой эле алкыш баракчасы менен Ассалому алейкум, урматтуу меймандар, бүгүнкү кеченин коноктары, урматтуу мекендештер, сырттагы туугандарым, дагы бир жолу ушундай жакшы дасторкондо отурганга дагы Алла үчүн миң шүгүрлөр болсун. Биздин кечеги өзү негизи аябай сонун, биздин аксакалдардын баталары менен ушундай чоң жеңишке кайтып келдик. Бул дагы бир Аллага шүгүрлөр болсун. Экинчиден, ушундай биздин структурабыздан аксакалдар Канат мырза, Жамил эжеке, төрайымыбыз Бурул эже, Гүласар эже, ушул кафенин кызмат кылган Улан мырза, элим Арзыгүлдөргө Алла ыраазы болсун сиздерден. Кудайым ушундай элге, жерге кызмат кылганды баарыбызга насип кылсын. И ошондой эле спорт жетекчилерине, сиздерден Алла ыраазы болсун, тапкандарыңарга береке, кандай максат кылып келсең, Аллахым баарыбызга эл жерге кайтып барганды насип кылсын. Салым кошкон жигиттерден да Алла ыраазы болсун. Ар дайым ушундай кыргыздын бир жакшы ушундай иш чараларына салым кошуп, Аллахым ушу сураачылардан менен берүүчүлөрдөн кылып жүрө берсин силерге. Кудай жакшы күндөрдү алга. Эң негизгиси, бүгүнкү менин ушул баса белгилеп кете турган. Нерсени көрсөтүм. Камчыбеков Нурлан Барысбекович. Бул жигит азыр данное времяда Бишкекте ушунча адамдын, Сузактын намысына бизге себепчи болгон жигит. Кыргызстандан ушул убакытка чейин до конца кыжаалат болуп отуруп, ушу составды жөнөткөнгө ошол жигит себепчи. Ошол жигиттен чоң ыраазычылык билдиребиз. Анан Бишкекке эртең кете турган балдарга жеке өзүмдүн атыман бир сыйлыгым бар эле, ошого барып тапшырып коесуңар, э. Ошондой бойдон Уланга барып, Алла ыраазы болсун ушул жигиттен, эмеден, э. Мына жигиттерге көргөзүп, мындай кылып, ошо тренериңерди колдоп. Баарыңыздардан азыр кечирим сурайм. Просто биздин Арзыгүл деген айым бар, аябай патриотка. Биздин эне азыр эң эркөчтүк сага тапшырып коелучу, э. Келе албай атат да. Алкыш баракчасы Москва жергесинде эмгектенүүдө өз жеринин өнүгүүсүнө жана чет элдеги жерлештерге ар тараптан көмөктөшүүдө кошкон зор салым үчүн Эрмекбаева Арзыгүл эжекебиз сыйланат. Аябай эгемендикти аябай. Бул жердеги тренерлерге, кызмат кылгандарга дагы бир жакшы баа берип койсоңуздар. Мына Талант мырза, Азиз мырза, Билал мырза, биздин спорт комитети, Танил мырзаларга бир жакшы баа берип коюңуздар, э. Мына бүгүн Сузактын намысын жактап Бишкектен келген, жана айта кеткендей, биздин намыска бекем турган спортчуларыбыз, ошондой эле Москва жергесинде бүгүн Сузак биринчи командасында ойногон жигиттерге, бул жерде отургандар, келе албай калгандар, ошондон бирге мына биздин майрамыбыз, биздин спорттук мааракебиз жакшы деңгээлде көтөрүүнө салымын кошкон финансы жактан деп коелу, демөөрчү деп коелу, спонсор десе түшүнөт, жакшы түшүнөт го дейм. Спонсорлорго чоң рахмат. Ошо менен бирге кечээ, бүгүн, мурдагы күнү биздин жаныбызда, биздин көңүлүбүздү көтөрүп, бизге өздөрүнүн чыгармачылык деңгээлинин даражасын көрсөтүп келаткан Жоодарбек мырзага. Биздин кыздарыбыз да, жигиттер уялып чыга албай атышат биякта, кыздарыбызга чоң рахмат. Эми баарыбыз кай жерде болсок да, мен айта кеткен жана амандыкта бололу, тынччылыкта бололу, э. Баарыңыздарга жараткан узун өмүр, жаш берсин, ийгиликтерди мол берсин, колуңарда куш болсун, башыңарга кут консун, урмат сыйлуу жаш берсин, акыл сабаттуу баш берсин, оорусаңыздар айыккан жан берсин, короңордо көбөйгөн мал берсин, телегейиңиздер тегиз болсун, ийгилигиңиздер эгиз болсун, өлкөңүздөр малга толсун, кырманыңыздар даңга толсун, дасторконуңуздар нанга толсун, оозуңуздар майга толсун. Баарыңыздардын үй бүлөңүздөр бар, конушуңуздар бар, түндүгүңүздөр бийик болсун, керегиңиздер кенен болсун, очогуңуздардан эч качан от өчпөй, канча бут кирсе, ошончо кут кирсин. Кай жерде болсок дагы, бири бирибиздин көңүлүбүздү кыйбай, улууларды сыйлай, кичүүлөрдү заттай, кубанычыбызды бөлүшүп, бүгүнкүдөй кубанычыбызды, тилекке каршы, турмушта күйүт да болот, күйүтүбүздү көрүшүп, сыйлашкан, сырдашкан туугандардан болуп жүрөлү эле. Баарыбызды көпчүлүктүн катарында. Ийгиликтерди берсин, ден соолукту берсин, барчылыкты берсин, молчулукту берсин, бүгүнкүдөй жеңиштерди берсин. Ата бабаларыбыздын арбагы болуп, баарыбызды жараткан өзү колдосун. Амин. Ассаламу алейкум. Бүгүнкү ушундай спортко, оюнга или волейболго келген акаларыбыз, инилерибиз, жалпы эле Кыргызстан балдарынын атынан силерге ыраазычылык. Башынан баштап жакшы болду. Тосуп алуу, ызаты, баардык нерсеге өтө жакшы көңүл бурулду бул жерде. Алла ыраазы болсун. Ким канча салым кошсо, берекесин 2 эсе кылып берсин ушуларга. Мындай нерсе боло элек, жигиттер, ачыгы. Бирдей амалдык, өтө сыям көрдүк, баарына ыраазыбыз биз. Эжекелерге, мына жердеги кызмат кылган акелерибизге Алла ыраазы болсун силерге. Ушинтип өнүгүп өсүп, бирде алып жүрө берели. Рахмат силердин өмүрүңөр. Саламатсыңарбы, спортсмендер! Биздин үмүтүбүздү актадыңар. Ата менен эр көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт дегендей, кечээ ушундай толкунданып силерди тосуп алдык. Ушул жерде мына аксакал агаларыбыз баш болуп, аксакал аталарыбыз, баардыгыбыз бата менен узаттык элек. Биздин ишеничибизди, үмүтүбүздү актадыңар, азаматсыңар. Силер менен биз ар дайым сыймыктанабыз. Ассалому алейкум, урматтуу бир туугандар! Биринчиден, баягы пендеге рахмат айта албаган Аллага шүгүр келтире албайт дейт. Алтындай болгон убактыңарды бөлүп, кыргыздын патриот, Сузактын чыныгы уулу экениңерди тастыктап келип, ушундай күчүңөрдү ушул жерде далилдеп, Сузактын намысын коргоп бергениңер үчүн силерге терең таазим. Спортчулар, ар дайым билегиңерден күчүңөр кетпесин. Ар дайым ушул Сузактын намысын коргоп, кыргыздын желегин бийиктерде желбиретип жүрөлү. Алсаңар аман болсун, ден соолугуңар бекем болсун. Алдыга кандай жакшы максат ой кылсаңар, баардыгы орундалсын. Үй бүлөңөр менен, жакындарыңар менен аман болгула. Үйлөнө элек инилерибиз, үйлөнгүлө, бактылуу болгула. Пешенеңерге жакшы, ыймандуу, акыл эстүү кыздар келсин. Тынч болойлу, аман болойлу. Ар дайым ушул Сузактын намысы үчүн баардыгыбыз ынтымакта, биримдикте Сузактын намысын коргоп жүрө берели. Баарыңыздарга рахмат. Ушул келген бул жерде биздин болельщиктерибизге дагы аябай, агаларыбыз эртеден бери чайын ичпей ушул жерде күйүп бышып, чынында жүрөгүндө Сузакка болгон сүйүү, патриоттук сезимдери сыртында көрүнүп турду. Ар дайым ушунуңуздардан жазбаңыздар. Аллахым ден соолук берсин, узак өмүр берсин. Тынч аман бололу, бөдө кырсыктан алыс бололу. Бөтөн эл, бөтөн жерде биз ар дайым ушул Сузакка сөз тийгизбей, Сузактын намысын бийиктерде сактап жүрөлү. Рахмат баарыңарга. Курманбектин учу кур эмес экенин мынакей бүгүн далилдеп отурасыздар. Кечээ дагы сиздерге аябай күйүп, патриоттук сезимибизди көрсөтүп, алкыш айтып, кубаттап узаттык эле. Мотивацияны алып, бүгүн бизге жеңиш алып келдиңиздер. Ошону менен бирге мына биздин авторитетибиз, экс посол Райымкул Арзымаматович канчалаган күндөн бери биздин Сузактын иш чаралары аябай биринин артынан бири болуп атат. Ошого карабай, чарчаса дагы, аксакал башы менен баш болуп, бизге үлгү болуп, бизге жол көрсөтүп, өзүнүн билгенин үйрөтүп, ушундай Сузактын патриот чыган инсаны бар экен деп бир алкыштап койсок болот эле. Телегейиңиз тегиз болуп, ушинтип колдоп келатасыз. Мынакей Канат мырза, бул дагы патриот, биздин төрагабыз. Мына жаңы структура түзүлгөндөн бери патриот экенин далилдеп, аябай Сузак үчүн жанын үрөп иш кылып жатат. Төрагабызга дагы ыраазычылык билдирип кол чаап койсок. Сиздерге чоң, терең ыраазычылык билдиребиз. Бүгүнкү жеңиш. Биз үчүн абдан чоң жетишкендик деп билебиз. Баардык Сузактын мыкты жигиттеринин канаатында биз, аялдар, калкалап, көкөлөп, жакшы жагыбыз менен көрүнгөнгө насип эткен болсун. Балдарга бир жакшы бата бериңиз. Эми эртең 16сы Сузакта да чоң оюн болуп атат райондордун арасында. Эртең менен учушат, бүгүн, кудай кааласа, сразу эле бизге, Сузакка барып, Таран-Батырга. Ошол жерде оюнга барып, бир жакшы бир каалоо айтып койсоңуз. Албетте, көңүл турган нерсе ушул. Азиз, талант, таксыр, тарел жок экен. Ушул дагы бир жерде силерге да бир ыраазычылык билдирип кетем. Азаматтар ушундай эл уулдар болуп жүрө бергиле, ар дайым элдин кызматында болуп. Бул биздин жеңишибиз, баардыгы кош майрам болду. Анан кечээ кичине шартка байланыштуу биз эме болуп калган, даярдыктан пропускка кеттик эле. Мына биздин Билал таксыр да кечээ Кыз Көл айылына болгондо, жетекчи болгондо, пропускка кетип калыппыз да. Анан кийин бүгүн спорт уюштуруучулардын да эң аксакалы экен, ошол жигитти бир Коомчулукта элди, калкты башка калкка тааныткан негизги эки тармак турат: маданият тармагы, спорт тармагы, туурабы? Сузак клубунун спорт комитетинин төрагасы Билал мырза. Саксыз берсин. Болсун, башында бергесинде волейбол турнирлерди Билал, Талант мырза, Азиз мырза Онолорду айтып аттым. Коомчулуктун башында турган ушу биздин Сузактын жигиттери. Биз сыймыктанабыз. Чоң.